виртуальный оператор деген мындай мезешип да койсок болот. Бул ишке ашпайт. Бул жөн эле тил эмес. Виртуальный оператор болду, анан тиги ушулар менен азыр экинчи сотовый компания, төртүнчү сотовый компания пайда болот. Анан алар рынокта берки үчөөнө тең ата конкурент боло алат. Конкуренция түшүп, кардарларды, абоненттерди өзүнө тарта алат. Жумакта бул. Мына КТ Мобайлдын рынокта иштеш керек, мамлекеттик компания болуш керек. Бул жанагындай опорный мегаком менен биргелешип иштеш керек деген эрежени бирөө жок деп атабы? Баарыбыз айтып атабыз да, КТ Мобайл иштеш керек, КТ Мобайл мамлекеттик компания болуш керек, КТ Мобайл виртуальный оператор болуп мегаком менен иштеп, экөө эки мамлекеттик компания биргелешип мегагерцти частотаны көбөйтүп, жаңы технологияларды киргизип иштесин деп биз айтып атабыз. Бул чынында айтканда түзүлгөн бул афералык компания. Менин бул жеке пикирим КТ Мобайл деген. Анткени булардын оборудованиясы жок. Болгону жыштыгы бар, Альфа Телеком берген акчасы бар. Анан кантип булар уюлдук оператор болот? Альфа Телекомдун акчасына булар Альфа Телеком ватандаш боло албайт да. КТ Мобайл Кыргыз Телекомдун ичинде болуш керек. Бул мамлекеттик саясат. Маалыматтык коопсуздук мамлекеттик коопсуздукка көз каранды. Туура айткан, сиз өзүңүз да туура айттыңыз Бокутка Дүйшекевич. Альфа Телеком менен Кыргыз Телекомдун экөө биригиштирип ушул жыштыкты пайдаланып бокат кылыш керек болчу да. Бул мамлекеттик саясат.